Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен могу акыркы учурда интернетте кызуу талкууга түшүп аткан. Мен ошол Казакстандын Айран деген жанагы сайтына берген интервьюм боюнча түшүндүрмө бере кетейин дедим. Урматтуу достор, эң биринчиден мен ал жерде жалпы кыргыз элинин атынан кечирим сураган жокмун. Мен өзүмдүн атыман айттым. Бул бир. Экинчиден ал жерде мен Айран интернет порталына 1 сааттык толук интервью берген болчумун. Анан кийин алардын форматы ушундай окшойт. Ошол форматта кыска жанагы мен айтып аткан жанагы кечирим сураган сөздөрдү коюлган экен. Бирок ошол айткан сөзгө чейинки баардык жанагы жалпы интервьюну уга келгенде бул жерде башкача менин мындай жан дилим менен чын ниетим менен болгон айтылган сөздөрүмдүн мааниси түшүнүктүү болот. Урматтуу достор, мисал үчүн мен ал жерде жанагы тарых боюнча дагы айттым. Мисал үчүн Кенесарынын ошол 1845-жылы биздин кыргыз элибизге болгон жортуулуу, анан кийин эмне себептен ошол Кенесарынын башын биздин Ормон хан алгандыгы жана башка ошол жөнүндө мындай жалпы маалымат берген болчумун да. Анан кийин Кудайым буйруса ал жака запрос жөнөттүм, ошол толук видеону мага жөнөткүлө дедим. Себеп дегенде баягы азыр мекендештерибизде кичине түшүнбөстүк болгондуктан достор комментариядан дагы, анан кийин тиги жеке каттан дагы ушундай бир сөгүнгөн, ачууланган, нервтенген комментарийлерди окуп атам. Анан сиздердин ачууланууңуздарды, сиздердин нерв болуп атканыңыздарды дагы түшүнүп атам. Себеп дегенде ал жерде балким намыска тийген дагы учурлар болуп атат. Бирок менин максатым, менин оюм ошол бири-бирибизден кечирим сурашып, бул бир келген өмүрдө бир жакшынакай 1000 жылдык кошуна болуп жашап өтсөк деген бир жакшы мааниде ошондой ой менен айтылган сөз эле. Анан бул экинчиден, анан биз кыргыз эли бир мындай улуу эл болгондуктан, айкөл эл болгондуктан ошол айкөлдүккө салып ошол кечиримди биринчи мен өзүм атыман ошондой кечирим сурап туруп, анан кийин ал ошол Кенесарынын жортуулунда каза болгон биздин канча деген мекендештерибиз болгон, ошол жаткан жерлер жайлуу болсун. Ошонун ал жактан дагы, ал тараптан дагы бир акыйкат тарыхчылар чыгып туруп ошондой бир акыйкатты айтып, чындыкты айтып, анан ал жактан дагы биздин элибизден кечирим суроолор болсо, ортодогу таарынычтар токтосо, могу коңшулук, кошуналык мамилебиз мындан дагы ысык болуп калар беле деген мааниде ошол мен жеке өз башым, өз атыман кечирим сурадым. Урматтуу достор, мен бул жерде эч кандай бир Ормон хандын чыгарган чечимине каршы туруп же болбосо ушундай бир айтып аткан жерим жок. Мен билем ал тарыхты, Кенесарынын ушул кыргыз элине болгон жортуулуу, чабуулу боюнча билем. Ормон хан эмне себептен ал Кенесарынын башын алууга аргасыз болгондугу, ошонун маанисин да билем. Ошонун баардыгын негизи интервьюда айткан болчумун. Азыр жакын арада ошол толук интервьюну аламын дагы. Анан бир мындай пресс-конференция сыяктуу ошондой кылып анан түшүндүрмө берейин деп атам. Урматтуу достор, динде дагы айтылат экен, оюң менен дагы, сөзүң менен, колуң менен дагы бирөөгө зыян келтирбе деп айтылат экен. Анан сиздер ошол ачууга алдырып, сабырыңыздар кетип, мага ушулдай баягы инстаграмда комментарий каттарды жазып атканда ушундай бир сөздөрдү жазып атасыздар. Анан ошон үчүн сиздер күнөөгө батып калбаса экен деп, мындай Кудай тааланын алдында мындай бир тез эле ушул тез аранын ичинде ушул жоопторду берип коеюн деп чечтим. Но жакын арада Кудайым буйруса ошол видеону алгандан кийин анан толук мындай бир жалпы маалыматты айтып берем. Ошол видеону дагы көрөсүздөр Кудайым буйруса. Анан ошол жерден жалпы түшүнүктүү болот да, менин айтылган жан дилим менен болгон, жакшы оюм менен болгон бир айткан сөздөрүм ошол жерден түшүнүктүү болот. Азырынча урматтуу достор, сабыр этип туруңуздар, ачууга алдырбай туруңуздар. Бир ачууңуздарды мага берип демекчимин, ушундай бир баягы ачуу сөздөргө дагы алдырбай ичиңиздерден сабыр этип туруңуздарды суранар элем.